Салмастар урматтуу көрүүчүлөр, 2002 жылдын 17 18 мартында Жалал-Абад облусунун Аксы районунда каргашалуу окуялар орун алган. Ушул күнгө чейин 22 жыл өттү. Анан ушул окуяларга саясий укуктук баалар берилди. Ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто коомдук саясий ишмер, Кыргызстандын мурдагы ыйкатчысы Турсунбек акын болмокчу. Турсунбек мырза, саламатсызбы? Саламатсызбыз. Өзүңөр кандай саламатсыз? Жакшы. Ушул 2002 жылкы окуяларды мисалы биз азыркы учурда көп деле көп талкууланбай калды, себептери айтылбай калды, азыр унутулуп деле баратат да. Ушул негизи кандай башталды, кайсы окуялар бул нерсеге алып келген, кайсы себептери болду эле, ушул жөнүндө мындай кененирээк айтып берсеңиз бизге. Эми 2002 жылкы Аксы окуясы жөн эле келип чыккан жок да. Ага чейин, Аксы окуясына чейин ошо Бекназаровду бошотуу кыймылы болуп, бошотуу аракети комитет түшүп, коомдук комитет түшүп. Ошол комитеттен 7 адам ачкачылык жарыялап, агропромдун имаратында жатып, анан биз 3 ай бою акция өткөрдүк. Ошонун ичинде 15 күндөн саясий ачкачылык жарыялаган күндөрүбүз болду 15 күндө. Ошол саясий ачкачылыкка 3 айдын ичинде барып 700 ашуун адам катышты. Пикет митингдер 37 3 айдын ичинде 37 миңден ашуун адам пикет митингге катышты. Мына ушинтип ушунун баардыгы ак айыпты кызматтан кетсин деген ураан алдында жүрдү да. Анан канчалаган адамдар камалды, сабалды, кээ бирөөлөр баягы эшикке чыгып дагы баягы мурдасын дагы албай калган аксылыктар болду, аксакалдар. Анын кончуна дагы заара ушаткан учурлар да болду. Баягы улуу сөздү уят жок деп ошондой учурлар дагы болду да аксыда. Мына ушунун баары келип анан ушул элдин баары нааразылыгы апогейине жетип анан ушул Аксы окуясы чыкты да. Чыгып анан кан төгүлүп жанагындай адамдар каза болуптур. Мына ушул бүгүнкү күндүн мына эме ушул өзүңүз билесиз мына эме болуп атат 17 март болуп атат. 17 мартта ошол баарыбыз ушул өтүп кеткен 6 жигит бар. Алар Эркинбай, Эркиналы Четинбаев, Сатымбай Үркүнбаев, Элдияр Үмөтали, Советбек Тагаев, Кадыркул Сапаралиев, анан Мейитбек Бекмуратов. Ушул 6 азамат өттү, анан 7-си Шер Алмаз аркылуу ачкачылыкта каза болду өзүңүз билесиз. Мына ушул 7 адамдын үйлөсүнө, балдарына, куруктуу туугандарына, жакындарына көңүл айткым келет. Алардын арбагы ыраазы болсун, ошолордун ушул өмүрү, ошолордун баягы курмандыгы мына ушундай биз демократиялык коом үчүн курман болушту да, акыйкат чындык үчүн курман болушту. Мына ошолорду сиз туура басында белгилеп атасыз, ошо биз унутуп баратабыз да. Баягы память коротка дегендей мындай болбош керек, биз унутпашыбыз керек. Анткени ошол аксылыктар 17 мартта мына бүгүн бекер чыгышкан жок да. Алар акыйкат, чындык, өлкөдө калыстык болсун, бийлик жакшы келсин, элинин уксун, ар ким өзүнүн бир пикет, митинг, жыйындарды өткөргөнгө мүмкүнчүлүк болсун, эл өзүнүн пикирин эркин билдирсин, демократия болсун, бийлик элге кызмат кылсын, коррупцияга жол берилбесин, ичкен жеген токтотулсун, ар бир адамдын аброюна, кадыр бартына шек келтирбесин деп мына ушундай бир жакшы үмүт менен чыгышкан да. Мына ушул менин эле атын атап кеткен алмончактай болгон жигиттер, алар дагы мына менин дуу атса керек, ошол менин жанымда ошол жерде Перизат ошо мени менен кетип бараткан 40-50 адамдын ичинде ушул саясатчылардан короосо жалгыз мен болдум да. Анан аксылыктар болду. Анан ошо мени менен бараткан мына ушул эле Эркиналы, Сатынбай, ушул Кадыркул, ушул булар Кара Жыгач деген айылдан болот, Кара Суудан болушат да. Ушул баары менин жаныма баратып анан бүт мени тааныган балдар анан октон жалп жалп жыгылышты да. Анан мага дагы оор болду да. Мен менен канча күндөн бери Бекназаровду бошотобуз деп, канча айдан бери чогуу күнү түнү жатып жүргөн балдар да, жанымда жүргөн батыр жигит. А могу Сатынбай Үркүнбаев деген бул өтө мындай баатыр жигит эме болчу да, улакчы болчу. Мен ушунчалык бир мындай ошол өрөөсү таңган улакчылардын бири болчу да. Мисалы мен айтканда эми ушундай жигиттер каза болушту, жөн эле жигиттер каза болгон жок да. Эми ошондон биз эми саясий бир
жыйынтык чыгарышыбыз керек эле. Саясий баа бериш керек эле, укуктук баа бериш керек эле ошого. Анан тиешелүү адамдар ошондой абалга жеткирген тиешелүү адамдар бир жазасын алыш керек эле, соттолуп, камалып дегендей. Камалды баягы кээ бирөө камалып антип этти, бирок саясий баасында алган жок, укуктук баасында албай кийин анан анча мынча штраф менен 2 жыл кесилип антип бошотуп кетишти. Эми азыр кээ бирөө кызматта жүрсөт, кээ бирөө ушундай жүрсөт. Мына ушунун өзү мындай ошол мына андан бери 22 жыл өттү. Андан кийин эмне болду? Мына ушундан кийин анан ушулар ак сок ыясы катализатор болду да. Андан кийин ушу ак сок ыясына саясий баа берилбей калгандыктан тиешелүү жаза колдонмогондуктан анан 2005-жылкы тюльпан революциясы болду. Баягы тюльпан революциясы келип чыкты 2005. Мына ошентип акаев кызматтан кетти. Анан мына ушул тюльпан революциясы болгондон кийин дагы тиешелүү баа берилбей калгандыктан анан апрель окуясы болду. 7 апрель, 6-7 апрель 2010-жылы болду. Анан андан дагы саясий баа берилип тиешелүү жыйынтык чыкпагандан кийин мына октябрь окуясы болду кечээки 2020. Эми ушинтип эле келе атабыз. Сиз айткандай баягы 22 жыл өтсө дагы мына бир чейрек кылымга чукулдап калды, 3 эле жыл калды. Бирок чейрек кылымга чукулдап баратса дагы биз баягы эч кандай эле жыйынтык чыгарбай эткенбиз да. Же кыргыздар ошондойбузбу? Эми биз жыйынтык чыгарабыз да, бул адамдар өлдү да. Кырсында жаштарынан азыр бир 50-40 чыкпаган балдар болот эле. Эң алгысы араб элинде чукулдаган жигит болот эле. Мына азыр 22 жылдан бери булар жер алмай жатышат да. Анан биз андан бери да канчадаган адамдар каза болушту. Мисалы өзүңүз ошол эле апрелде июнь окуясын айталы, башкалар да канча адамдар каза болушту. Мисалы каргашыл июнь окуясы болуп кетти. Ошолордун баары деле эмнеге чыкты? Ошо акыйкат болсун деп туруп, чындык болсун, жеришкендер токтотулсун. Азыркы бийликтегилердин бир жаман жери ошол, ошондон бери келе аткан бийликке бүт баары эле биз менен жүрүшөт. Демократия, адам укугу деле биз менен жүрүшөт. Анан бийликке барса эле азыздар болуп чыга беришет. Мына ушул ошону анан мен бүгүн эмне үчүн сизге макул болдум маек бергенге, анткени ошол ак сылыктардын арасында жүргөн жалгыз коомдук ишмер коргоочу сиз айткандай катары мына ушул адамдар дагы бир аз эле адамдар чыгышкан да ак сылыкта. Ак сылыктар эле чыккан. Ушундай адамдар чыгып адегенде баарып кетилерди баштаган да. Анан ошондо Акаевдин бийлиги тилекке каршы такыр маани бербей койду. Аз эле адамдар кел чыга берсин, жүгөрүлөй берсин деп баштаган да. Анан азыр да мына ошол темперамент боюнча, башка боюнча мына уже адамдар уже Таластан чыкты, Нарындан чыкты, чыгып атат азыраак адамдар. Мына Жалал Абаддан дагы Аксыдан чыгып атышат, ошол өздөрүнүн балдарын колдошуп камакта жаткан балдарын колдошуп. Бирок эми ошолор да азыркы бийлик дагы ошол эле азыр экен эми алар эмне колунан келмек эле аларга катуу чара көрүп коебуз, эсте кыла албайт деген мааниде болуп атат да. Анан мен азыркы бийликтин өткөндө да айттым сизге, азыркы бийликтин баягы эмесин колдоп жүргөн адам катары мындай күйүп жүргөн адам катары конституция иштеп берген адам катары мен азыркы бийликке эскертким келет да. Бүгүн чыккан максаты бул жер ээлерден чыгып аткан адамдарга маани бербей койбоо керек. Булар жалын тутанат дейт. Мына ушундан башталган 2002 жылы мына ушундан башталган. Ушундай маани бербей койгондуктан Акаев азыр кандай трагедияны башынан өткөрдү. Анан кийинкилер дагы мына Бакиев болсо өзүнүн жерине келе албай жүрөт, Атамбаев болсо тигинди камалды, анан башкаларын айтпай деп коет. Ошон үчүн мына азыркы бийлик дагы баягы мындай эме чыгарып жыйынтык чыгарып жер жерден чыгып аткан адамдардын пикирин угуш керек. Алар жөн чыгып аткан жок, талаптарынан көңүл бериш керек, аларга ошондой чара болуш керек, чара алардын талаптары боюнча тиешелүү чараларды көрүш керек, ачык сот өткөрүп башка кылып дегендей. Мына ушундай жакшы максат менен чыктым да, мындай эскертип коеюн. Мен анткени ошол жерди көзүм менен көрдүм, өлүмдү көрдүм, ошо окуяны көрдүм, ошо ак сок окуясы мына бүгүнкү болуп аткан ошо күнү белгилеп атабыз. Ошол жерде болгон трагедияны көрдүм, кыйынчылыкты башынан өткөрүп бүт түндө ошол жакта жүргөн адам катары азыркы бийликтегилерге президент башында турган бийликке эскертем. Силер мындай маани бербей койбогул. Адамдар камакта жаткан адамдарды чыгарыш керек, ачык сот кылыш керек, адамдардын укугу тебеленбеш керек, куугунтук кабылбаш керек, саясий куугунтук жүрбөш керек деп мындай азыркы бийликке эскертүү иретинде чыгып атам да. Тактап кетүүчү нерсе ошол жылдары Азимбек Бекназаров дагы мындайча айтканда үзөңгү коштун Кытайга берилүүсүнө каршы чыккан э. Эгер ошол жерде деле бир территориалдык маселеден улам болгон э. Анан ошол убактагы президент Акаевка импичмент жарыялоого чакырып анан түрмөгө түшкөн болчу э. Эми Анан
Ошол жөнүндө айтып берейин же сороңор бересиз беле ага. Ошону айтып берсеңиз кандай мындай бир Не, посвет мындай өтүнүч? да ошо Азимбек Анаркулович депутат болуп келгенде ал өзү Аксы окуясына районунан болот да. Аксы району башка райондордун көбүсү Сузак району, Аксы району, башка райондор Баткен территориясы. Булар Өзбекстандын территориясы менен баягы граница болуп, баягы чек ара болуп. Булар ошо чек аранын баркын билишет экен да. Айрыкча Бекназар ошо бул чек аранын баркын, анан чек ара маселеси боюнча дагы чоң адистердин бири да бул. Карталар боюнча, чек ара боюнча. Анан ошол Үзөнкоштун 90 миң гектар жерибиз Үзөнкош. Бул Нарында болот да, Нарын жергесинде. Эме Торгат деген жердин ар жагында болот. Тарагай деген жердин жанында болот. Анан ошол жактан мен өзүм Нарында болом, ошол үчүн айтып атам. Ошо биздин жерде да Үзөнкош. Ошол жер өзү Аксылык болуп турса дагы, Жалал Абад болуп турса дагы, ошо 90 миң гектар жерди Акаев ошо сиздин тил менен сүйлөшүп эмелеге бекер берип койгон. Ошол жерде Үзөнкош деген жерибиз кеткен да. Ал жерде суулар агат. Ошол жака азыраак Кытайлар кесип коюп алды. Аябагандай кесип коюп. Мына ошол жерди кетпесин, 90 миң гектар кетпесин деп чыкты да. Анан ошол Бекназаровду чыгып, анан 2000-чи жылы анан да протокол көрсө, протокол менен берилип салыптыр жашыруун. Парламентке айтпай, ратификация болгон, анан парламентке айтпай эле ратификация болуп коюптур. Парламентте талкуу болот. Мына ушунун баарын айтып чыкпады. Бекназаров көтөрүп чыкты. Бекназаровду нардык депутаттар көтөргөн жок. Эмин Азымбек Анаркулович көтөрүп чыкты. Мына ушундан баштап анан Бекназаровдун аты чыга баштады. Бул патриот жигит турбайбы. Анан бийлик буга бир жамандык кылыш керек да, бир мындай камаш керек. Анан бир Букеева деген эмени убагында дейт Букееванын акча алган, анан тийипкен миткен тергөөдө деп анан бир Букеева деген аялды алып чыгышты да, Токтогул районунан ошону. Анан ошону алып чыгып анан баягы Зоотбек Кудайбергенов аяка атайын алып барып, Зоотбек Кудайбергенов айткан экен, мен Бекназаровду каматам эгер мени Жалал Абадка облусунан прокурорго чакырды. Ал мурда Ысык Көлдө жүрүп талайды каматкан экен. Анан ошентип анан Бекназаровду анан камата атпайбы. Ошол жана Букеевага шылтап ошондон акча алган, туура эмес тергөө жүргүзгөн иш козгоп атайын. Анан камата атат. Баягы 7 жыл мурун болгон окуябыз, кайра көтөрүп чыгып. Азыр дагы мына канчадан мурдагы 2-3 жыл мурдагыларды көтөрүп чыгып азыр кетирип атпай келин деп жатат. Мына ушундай иш болду. Анан ошондон кийин анан Аксылыктар анан өзү шайлаган депутат укугун коргоп анан көтөрүлүп чыкты. Анан укук коргоочулар да биз көтөрдүкчү. 2010 жылы 7 январда коомдук комитет Бекназаровду коргон. Ошол коомдук комитеттин мен төрагасы болдум. Азиз Абдрасулова мүчө болду, Төлөкан Исмаилов мүчө болду, мен жетекчиси болдум. Анан биз ачкачылык жарыялап ошол жерде жаттык да, ар бирибиз 15 күндөн ачкачылык жарыялап өлүп калабыз анан кайра келдик. Мисалы канчалагандар, мисалы Азиза Бапанына 14 күндөн кийин жыгылды, ачкалыкта жыгылып калып токтотту. Төлөкан дагы ошондой ооруп, баарыбыз ушундай бир анан арабыздан Шералы Назаркулов 21 күндөгү ачкачылыктан каза болду. Именно ал Шералы Назаркуловдун Азимбек деген баласын атын Азимбек койду. Анан баласын көрбөй кетти. Роддомдон чыга электе уже секем курман болуп кетти. 7 февраль күнү курман болду. Мына ушунун баардыгы Шералы Назаркуловдо бекер кеткен жок да. Мына ушул жигиттердин баардыгы 6 жигит Шералы ушул акыйкат чындык болсун деп кеткен да. Анан эми ушул азыр эми ошол Бекназаров азыр түрмөдө отурат. Ал дагы жер кемпир абад маселесин көтөрүп чыкты ал жигит кайрадан. Анан эми азыркы бийлик аны түрмөгө коргузуп койду. Ошон үчүн бул өзү жакшы эмес да. Ошо Акаев баштаган бийлик эмне менен бүттү? Акаев эмне менен бүттү? Эл кууп жиберди. 15 жыл тетип жүрдү. Өзүнүн өлкөсүнө келе элек. Анан акыры азыркы бийликтин аркасы менен кумтөрдү жамынып анан келди. Бирок Акаевдин кылмышы да көп да. Мына ушул Акаевдин тагдыры эмне болду? Өзүнүн бир туугандары ошол жерден өлгөндө да келе алган жок. Өзүнүн бир туугандары да топоз ала албай жүрдү. Өзүнүн жерине келе албай канча болуп жүрдү. Анан эми Бакиев дегендик жүрөт. Анан ушундай тагдырды дагы азыркы бийлик жыйып калбайт деп кимге билдик болот? Мен буларга күйүп айткан атам. Мына президентке жолукканда айттым. Силерге күйгөн адам катары мурдагылардын кетирген Акаевдин, Бакиевдин, Атамбаевдин кеткен каталарын кайталабаңыздар. Эскертип атам. Кайтам. Бирок тилекке каршы кайталанат. Анан ошол 2000 бул Аксы окуясы 2005 жыл дагы төңкөрүштүн мындай катализатор болуп эсептелет да. Анан ошондо 2002 жыл дагы бул окуяда Бакиевдин ролу кандай болчу? Себеби дегенде ал убакта өкмөт башчысынын ролун аткарып турган. Анан
Өкмөт башчысынын болжоду анан эмне үчүн ошол эле киши 2005 жылы кайрадан президент болуп шайланып калды да ошол 2002 жылдагы окуя кайра 2005 жылы унутулуп калдыбы же кандай ушундай нерсеге келип калды да себеби дегенде ошол эле элге ату ким атууга мындай ким аттылсын дегендерде ошол Курманбек Бакиевдин өзүн да күнөөлөп келишет да. Ошол жерде атылсын деген буйрукту Курманбек Бакиев берген депчи. Ошондо ким берди эле ушундай кийин да кандай сөздөр болду? Эми ал ишти мындай да бизде ким баягы каржыласа шайлоону ким каржыласа ким ошо оппозициянын башында турса ким акча тапса анан ошол адамды төрага кылып шайлап атышат оппозиция анан ошол ким ошол оппозиция боло алат ким ошол биздин оппозициянын өкүлдөрүн каржылай алат деп анан баягы өз ара кеңешиптир да. Кирсе Текебаев болсун деп Текебаевдир мен эч качан каржылай албайм, акчам жок деген экен. Анан ушинтип ушинтип атышып анан башкалар да айткан экен. Анан эч кимден эме чыкпай анан акыры ошол Курманбек Садиевич мен каржылайм, мен башында турам, бүт жоопту өзүмө алам деп 2005 жылы ал киши ошол революциянын башында туруп калды. Ал эми 2002 жылы дагы ошол Курманбек Садиевич боюнча дагы операциянын бир операция деген иштеп чыккан ошонун башында ошол иш турат деген бар, бирок аны эч ким териштирген, эч ким болгон жок. Териштирип саясий баа берип ал кишинин күнөөсү барбы же жокпу ошол окуя, эч ким аны териштиргенге эч ким жетишкен жок. Анткени кандай болгондо да максат, элдин максаты, биздин да максат азыр Акаевди кетирүү болчу да. Кандай болгон потому что Акаев 15 күн отуруп элдин баягы эмесин жетти да, баягы кыжырына тийип бүткөн да, момундайбады кекитеке чейин жетип кеткен. Ошон үчүн ал ортодогу Бакиевдин күнөөсү элди атты деген команда берди бербеди териштирилбей кала берди. Андан кийинки окуялар боюнча айтсак, соттук процесстер кандай жүргөн? Себеби дегенде соттук процесс көп убакытка созулган э, менин билишимче. Анан ошол соттук процесстер жөнүндө да айтып берсеңиз, кимдерди күнөөлүү деп карап, канча киши каралды эле? Эми муну айтып коеюн, төрт адам Эркинбаев, Шетинбаев, Сатынбай, Үркүнбаев, Кадыркул Сапаралиев, ошолордун баардыгы ушул төрт жигит бул жерде 17 мартта каза болду. Ал эми эки жигит Элдияр Мүмүтәлиев менен дагы бирөө булар 18 мартта каза болушту да. Мына ошолордун үстүнөн дайыма сот болуп бир жылдан ашуун сот болду. Анан булардын баардыгына 1 миллион сомдон төлөп берди. Андан тышкары баягы эрдикке медаль алып бердик ар бирине. Мен дагы ал кезде Ак Үй иштеткен адам боюнча комиссиянын төрагасы, ар бирине эрдик. Шералы Назарбековго да эрдик медалы менен шыйланды, эрдиртилди. Андан тышкары булардын үй бүлөсүнө да жардам беришти. Андай жакшылык болду. Бирок сот процесси аябай катуу жүрдү. Анан Элдияр Үмүтәлиевдин үстүнөн муну настоящий атканда бул 18-нде каза болгон жаш жигит. Аябай татынакай өлгөндө да көрдүм ал жигит өзүнүн мындай эмесин. Ошол үйүнө да бардык, канча атасы апасы ыйлап бар. Мына ушул жигитти Жайчыбек Сартбай деген адвокат бул эл аралык комитет оңго чейин берди да. Комитет оңго чейин берди. Ошого чейин кайрылды. Эки жылга чейин соттошуп. Кыскасы бул соттор көпкө уланды. 1-2 жылга чейин укалып алып, анан акыры 2 жыл 3 жыл болуп атып акыры бүттү да. Жанагындай чечим кабыл алды. Бирок жанагы тийиштүү адамдар Зоотбек Кудайбергенов жана башка жана Алик деген жигит жана команда берип жүргөн 17 мартта мына видеодо көрүнүп турат. Прям команда берип деп кармагыла деп жүргөн жигиттердин баардыгы азыр бүт бош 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 эч кандай жараланбай калышты жүрөт. Ошон үчүн бул окуяга саясий дагы укуктук дагы баа берилген жок. Саясий дагы укуктук баа берилген жок. Атайын комиссия түзүлдү. Курманбек Осмонов башында турган комиссия түзүлдү. Малеванов кирди. Аяк Төлөкали Исмаилов да кирген аяка кийин отказ беришти. Анан алар өзүнчө комиссия болуп чыгышты, өзүнчө жыйынтык менен. Бул аябай чоң окуя болду да. Бирок кандай кылган күндө да кандай кылган күндө да баягы чыныгы баягы күнөөлүүлөр Акаевдер жазаланган деп. Анан ошон үчүн 2005 жылы эл жини келгенде да аны куубады. Эгерде 2002 жылы саясий баа берилип чыныгы күнөөкөрлөр жазаланганда Акаев эл ала кетмек 2002 жылда кетмек 3 жыл турмакбыз. Мына ушунун баардыгы баягы бизде ирээчүлүктүн жоктугу, мыйзамдуулуктун жоктугу, принципиалдыктын жоктугу ушуга себептер болду да. Ушундай окуяларга алып келип атпайбы. Анан биз унутуп калып атабыз баардыгын. Адамдардын кылган күнөөсүн эч качан унутпаш керек. Аны
Кандай күнөө кылса сөзсүз түрдө жазасын алыш керек да. Ошондой болбой калды. Анан 2002 жылдагы окуялардан кийин мисалы бул эгемен Кыргызстан тарыхында биринчи жолу ушул тынч келаткан элдерге мындай ок аткан окуя болду да. Ошол учурда мисалы мүмкүн сот учурундабы, башка учурдабы ушул ок атуу керек деген эмне үчүн ок атылгандыгы түшүндүрүлдү, эмне үчүн? Себеби дегенде жанагы ошол эле видеолордон, архивдик материалдардан карап көрсөк, элдер жөн эле бараткан элдерде мындай жолдон эле кармалып атканы көрүнүп турат да. Анан ошол кайсы бир мындай каршылыкка чыккан элдер тарабынан да күч колдонулду эле. Эмне үчүн ушундай бир ок атуу орун алды ал жерде? Биз алган маалыматтар боюнча, мен алган маалыматтар боюнча ошо центрден, борбордон ошол Ак үйдөн, Ак үй ал кезде Акаевибизди алдым жок экен да, алдын чет мамлекет экен. Көрсөтмө берилген да, көрсөтмө берилген. Ал кезде аппарат жетекчиси Раматылык Аманбек Карпуев болчу. Президент аппараты жетекчиси. Мен кийин биз алган маалыматтар боюнча ошондой көрсөтмө берилген экен. Кандай болгонунда дагы, кандай болгонунда дагы Кара Судан, Кара Жаздан чыккан адамдарды Кербенге жеттирбегиле эле. Өткөрбөгүлө деген экен да. Өткөрбөгүлө деген деген да приказ берилген. Биз алган маалыматтар бар. Кандай алганда да жолду тазалап өткөрбөгүлө. Мисалы тынч митинг болот, пикет болот, тынч митинг өткөрүлгөн адамдардын акысы бар деген эч кандай эметкен эмес, эсептеген эмес, бийликчи, мыйзамды караган эмес. Анан мен эми ал жерде сиз сурап атасыз кандай болду деп. Видеодон тышкары мен живой турам да. Бараттым да. Анан мен барсам элдер чогулуп туруптур. 17 март, Бозбектин тушу, бир 40-50 киши. Анан эме Шермат Осмонов ал кезде Ак Сарайдын акими сүйлөп атыптыр. Микрофонду колуна алып сүйлөп атыптыр. Мен 3 күн катары менен элдин арасында жүргөм да. Анан сүйлөп атканда мен барып машинеден түшүп барып бир ар жакта министрлер турат, прокурорлор турат, ортосунда бир 5 метр ар бир жакта элдер турат. Элдерди тосуп турушат алар. Ар жакта кербен, бир жакта карасой. Анан мен барып колунан алып Шермат Осмонов, Шермат экен, бериңиз мен сүйлөйм, элди токтотоюн. Элди кое бергиле. Бул жерде бир балекет болуп кетет деп айтасың. Сен 3 күн катары менен сүйлөп келдиң. Чарчаган жоксуң. 3 күн катары менен аксыда сүйлөп келбедиң. Элди көтөрүп келатасың деген маани мени каштап койду да. Анан мен баягы жүрөгүм таза, жаман ой жок эле баягы прокурорлор турган жакка өтүп кеттим да. Анткени эл болсо бер жакта турат. Эми органыбыз бат эле тиякта. Мен ошол жакка өтүп кеттим да. Байкабай калдым да. Өтүп кетсем эле анан карасам эле асманда баратат. Сразу команда өттү Тусумакымды кармаш керек деп. Анан мен уже 5-6 бала кармап эле көтөрүп баратам. Көтөрүп барып көргөндөн кийин анан берки адамдар деп мен анткени алардын лидери болуп мындай ишенимге кирип алар мага ишенип канча жыл пикет митинг талаага жатып жүргөнбүз да. Анын баардыгы мени кармап турса конечно бул провокация болду да. Анан элдерине сразу эле баягы мени көрсөтөм деп жүрүштү. Сразу анда асманга ок атышты. Ооткандан мени алып барып машинага салып алып кетишти. Мен караган машиненин терезесине карасам анан элдер кайра жабылып жабыла баштады баягы милицияларгачы. Анан ошондо экинчи кайрылгандан аларга ок атылды. Менин билбейм эми ал сөзсүз түрдө Ак үйдөн деле сөзсүз түрдө эле атыш керек. Ок аттылар же акылдап өлтүрүлө деген эме түзбөшө керек. Бирок мындай команда түшкөн эч качан кербен көткөрбөйлө. Кандай болгондо кербен көткөрбөйлө деген. Анан адамдар да кызык да биз да кызыкпыз баягы. Эми ошо тынч жүрүш менен бараткан адамдар айлана өтсө жол эле турат да. Анын айланасында ограда жок да. Жөн эле талаа менен өтүп кетсе эмне болот да туурабы? Анан элдер именно жол менен баратпай баштайт. Анда жаз болчу 17 март. Желдин баары кар чарчы ала телек болуп калган. Мындай айланып келе жатса болот эле мисалы. Алар тосо албайт эле. А бирок именно жол менен баягы киришип калдык да. Ошон үчүн бул ошол кездеги Акаевдин бийлиги аябай чоң чоң мыйзам бузган да. Тынч жыйынды токтоткон да. Мыйзамды алуу менен бузган. Анан барсам уже барганда мени кабап салгандан баргандан 5 000 киши чогулду. 5 000 киши чогулуп Турсунбаевди бошотко деп 5 000 киши уулдуулдап турушту. Анан Калмурат Садиев деген генерал бар эле анан мен анан идея деген бар инспекция пайдаланып ошону өрттөй баштаптыр Ак Сарайында. Өрттөнө баштаган. Турсунбаевди бошотпосоңор мына өрттөйбүз деп анан өрттөнө баштаган. Бүт роодо күйүп кетпек. Анан мен чыгып анан мен чыгып анан элди токтотуп токтотуп анан ошондон мен анан тигини өчүргөн өрттү токтотуп анан 3 күн катары менен ошол жерде болдум. 17, 18, 19 катары менен. 19-унда анан Курманбек Салиев келдим премьер министр катары. 3 күн катары менен болуп ошол жакта прокуратурада эмнердин арасында жүрдүм да, роодулардын арасында. Анан ошол жерде курал жарактын баары бар болчу да, ошонун баарын куралды колдондурбай
3 gün kadar tamamının barı çıkmaya kalkar. Fikir el menen bilik ortasında gelin, organdar ortasında gelin. Anan oşo kan төктүргөн жок. İşte bir de o attırbay. Ел дагы басып алган жок эменин баарын. Дорогонун. А тигилер дагы аткан жок. Анан 3 жыл бул катары менен ошо эл менен болмуш. Бүт ден соолуктун баардыгы келди. Мына ушунун баардыгы кандай оор окуялар болгон. Эми биз сиз айтканда 22 жылда муну биз унутпашыбыз керек да. Унутпашыбыз керек. Анан 19 күн анан Бекназаровду чыгарып анан бийлик анан ага чейин уже ким Жумалиев келип кетти. Жумалиев Кубанычбек ал кезде келип анан атайын акайдын убагынан келген экен. Атынан келген экен. Анан ал келип анан аны элдер сабап койгосо 3 саат элдер анан талпанын ортосунда алып жүрдү Кубанычбекти. Ал өзү ошол эмелик болот, аксылык болот. Ошого карабай сөгүп сабап анан ушундай элдер аябай жаман кылышты. Сен акайдын кишисиң деп. Анан аны тирүү биз алып чыктык. Өзүнүн элинен тирүү алып чыктык. Эптен мен ортого түшүп атып коем, өлтүрбөгү эле, тийбегиле. Бул атайын келди, муну бир деме кылса тагы токмон топсансаңар өзүнө урят болсун деп анан аны алып чыктык. Мына ушундай оор күндөр болду. 3 саат катары менен кармашып алып чыктык. Мына ушу мына ушундай оор күндөр өткөн. Эми ушул оор күндөрдү эмне үчүн биз унутуп калышыбыз керек? Мына ушул оор күндөрдө сабак алабыз, иш албайбыз. Эми ал март окуясы 24 мартта өзүнчө ал мына 24-үндө канча 6-7 өзүнчө келет. 9 апрель, 7 апрель, 20 октябрь булардын баардыгы эч качан унутпашыбыз керек. Эгерде чыныгы акыйкат эл үчүн кызмат кылам деген жетекчилер ушундай оор тарыхый окуяларды унутпай анан сабак алыш керек, жыйынтык чыгарыш керек да. Ошондой окуялар дагы кайталанбай калыш үчүн бүткүл баягы сарамжалды кылыш керек да, аракеттерди көрүш керек. Эл менен эч качан элдин жинин келтирбеш керек, элди коркутпаш керек, эл менен байланыш түзүп диалог кылыш керек, консолидация кылыш керек. Только азыр бизге диалог керек, консолидация сүйлөшүү жолу менен маселени чечиш керек. Менин принцибим ошондой. Анан ошол окуялар мисалы сиз айткандай эле бүгүнкү күндө дагы жер жерлерде кемпир абадты коргоо комитетине колдоо көрсөтүп жер жерлерде митингдер болуп өттү. Анан ошол бийлик дагы ошол убактагы бийлик сыяктуу эле биз коркпойбуз, керек болсо катуу жоопторду беребиз дегендей сөздөрүн айтышты. Ушундай сиз айтып кеттиңиз, диалог болушу керек эл менен бийликтин ортосунда деп. Андан сырткары ушундай окуялар кайра кайталанбас үчүн мисалы биз көнүп калбадыкпы? Андан кийин чоң митингке айланган күндө деле мисалы шайлоо жолу менен эмес, чыныгы бийликти төңкөрүш жолу менен шайлап калып, мындай төңкөрүш жолу менен шайлоонун эртеси күнү төңкөрүш болуп кеткен окуялар деле болуп атпайбы? Анан ошол нерселерден мындай ошол нерселерди алдын алуу үчүн Кыргызстанда мүмкүн жалпы эле бийлик дагы саясат дагы кандай өзгөрүш керек? Мүмкүн саясатчылар кандай өзгөрүшү керек? Эми азыр мына президентибиз кабарга маек куруп айтып атат, ошол эгерде кандайдыр адамдар өзүнүн жеке кызыкчылыгы үчүн чыга турган болсо, аларга биз катуу чара көрөбүз, чекесинен сылап отурбайбыз деген маанайда бир маек курду да. Мен ойлойм, мындай коркутпөөрдү кылбаш керек. Анткени адамдар тынч жыйындар өткөргөндө, мына конституциянын статьясы бар, декларацияда мына 28 статья, 29 статья, 32, 39 статья, мунун баардыгы ар ким өзүнүн жеке көз карашын ээн эркин билдиргенге акысы бар, тынч жыйындарды өткөрүүнүн акысы бар деп ошо бүт конституцияда жазылган. Ошон үчүн конституцияда ар бир адам өзүнүн мына ошол нарындан, таластан, аксыдан, Жалал абаддан чыккандардын баары өзүнүн пикирин билдирип атат. Айрыкча мына аксы менен эмеде тиги нарын менен таласта чыкканда бир жаман сөз бийликке айткан жок. Урматтуу президент, урматтуу Камчыгыл Исаев, ушу камалган балык ким бир абад боюнча камалган буулдарыбызды чыгарып коюңуздар, сизден президент катары суранабыз, биз сизди шайладык эле президент кылып деп жаман сөздөр жок, аябай жакшы татынакай сөздөр менен кайрылбаса. Бир дагы президенттин тарегине бир жаман сөз айткан жок, алардын башка лидердин жаманын айткан жок. Суранып атат эл, бул только башталышы, суранып атат. Анан ошол сурааныштар аткарылбаса, бара бара эмне болот? Бара бара талаптар күчөйө баштайт, анан радикализацияга айланып кетет. Мына акайдын убагында да жакшы окуясы а дегенде башталганда акырын эле башталган. Анан 17 мартта жанагы ок атылгандан кийин анан ушундай балекет бар. Анан акыры эмне болду? 5 март келди. Анан 5 мартта эмне болду? 7 апрель келди. Апрелден кийин эмне болду? Кайра октябрь келди. Мына ушинтип эле бара атабыз да. Ошон үчүн бул жанагы жер жерлерде болгон азыркы аз адам болгон пикир, бул жөнөкөй эле баягы коңгуроо. Эл акырын
Бирок ошол элдин үнүн угулбаса, анан улам улам күчөй баштайт. Ошон үчүн президентибиз, президент Сооронбай Жээнбеков жана антип чыгып баягы ичине баягы эмне этпеш керек, айтпаш керек, катуу талаптарды коюп, баягы коркутуу иретинде чыкканы туура эмес. Бул баягы адам укугуна, сөз эркиндигине, демократияга бул президент тарабынан жасалып жаткан эмне коет басым деп койсок болот. Бул мындай туура эмес. Эгерде алар кандайдыр бир агитация кылып атса, кандайдыр бир чакырык кылып атса, белгилер талкалап атса, курал көтөрүп жүрсө, жолдорду тосуп алып элдин баарына зыян кылып атса, анда башка маселе. Анан чыгып өзүнүн пикирин билдирип аткан адамдарга силер дагы чыксаңар ушинтип өзүңөрдүн кызыкчылыгы үчүн деп, булар өзүнүн кызыкчылыгына эмес, өзүнүн балдарынын келечеги жөнүндө айтып атат. Мына камалып жаткан азыр 11 бала ошо гендер боюнча 11 биздин азаматтарыбыз камалып жатат. Эми алардын күнөөсү жок экендиги боюнча мен дайым айтып келем. Алар өзү кыргыз жеринин башка жака кетпегендигин түшүндү. Кетпесин деп өзүнүн пикирин билдирди. Бийлик өзүнүн пикирин билдирди, бирок бийлик берди. Бирок эми бийликтики чынбы, башка чынбы, анын баарын тарых өзү далилдейт. Бирок алар өзүнүн пикирин айткан акысы бар. Анын үчүн деген ал күнөөлүү деп эметкен болбойт. Туура эмес. Бул боюнча мен биз укук коргоочулар, коомчулук, эл аралык уюмдардын баардыгы бир нече ирет айтып атабыз. Бирок тилекке каршы жыйынтык чыкпай келет. Анан мен дагы айтып коеюн ушул маселе боюнча. Мына мисалы мен президентке кайрылгам 26 январда кирип 2 сааттай сүйлөштүм. Анан президентке айткам ушул мына болуп аткан жана ошо кемпироват маселеси боюнча болуп аткан жарандардын үстүнөн сот болуп атат, ошону ачык өткөрүү боюнча бир чара көрүңүз президент катары деген суранган. Ал киши айткан жакын каралыкта мен сөзсүз жооп берем деген, андан бери мына 1,5 айдан убакыт ашып кетти. Бирок тилекке каршы мен улам улам президенттик аппаратка чыгып атам, жообун мага ушул убакка чейин бери деп кандай болду. Мына ушунун баардыгы эмне? Ушунун баардыгы биз ушулардан бир эме чыгарбасак, бир жыйынтык чыгарбасак, бул балдардын бизде арбагы бар булардын. Булардын да баш арбак деген айланып жүрөт, учуп жүрөт дегендей. Кудай тааланын өзү колдойт, бирок арбак деген эч качан унутпайт. Буларды биз унутпашыбыз керек. Булардан биз жыйынтык чыгарышыбыз керек. Булар бекер өлгөн жок. Патриот жигиттер чындык акыйкат деп өлүштү. Ошон үчүн биле биз булардан биз кандай жаман ишке барбашыбыз керек да. Анан да мен сизде суроо барбы азыр? Сиз айта Биздин берсиңиз. убактыбыз аябай чыгып баратат жана. Мен айтайын дегеним, дагы айтайын дегеним, азыркы бийликти мен өткөндө да айттым, көп жакшы иштери бар. Ошол жанагы социалдык жактан, экономикалык жактан көп иштерди жасап атат, аны көрбөй койсок болбойт. Экономикалык өсүштөр болуп атат, көп жакшылар бар. Бирок ошол экономикалык өсүштөр, жылып аткан экономикалык жанагы өндүрүштүк эмелердин баардыгы ошо демократия, адам укугуна, сөз эркиндигине доо кетүү менен жасалбаш керек да. Демократия басылган жерде, адам укугу корголгон жерде, сөз эркиндиги болбогон жерде өсүү болбойт. Мына көптөгөн Европа мамлекеттеринде кандай үчүн өсүү болбойт? Анткени аякта демократия бар, сөз эркиндиги бар. Мына азыр президент Садыр Жапаров бийликке келгенде айланасындагы абыйынан айтса, Тосмонов билесиз алдырып салган баарын. Тосмонов баарын алдырып салган. Анан биз аябай ыраазы болгонбуз. Мына мен ушуга чейин ыраазы болгон. Бул аябай чоң жетишкендик да. Бирок Тосмонов алдырып салган менен азыр бүт мына Бишкектин ичинде пикет өткөргөнгө болбойт. Соттун чечимин чыгарып койду. Өзгөн районунда, Каралы районунда, Алай районунда жана башка райондордо пикет өткөрүү, митинг өткөрүүнү чектеп койду. А бул кандай анан? Элден корккондуктан. Мындай кылган болбойт да. Ак үйдүн айланасындагы тосмону алып салган менен кайра мыйзам тарабынан кайра тыш жыйындарды өткөргөндө тоскоол болот. Ошон үчүн мен ушуну айтайын дегеним белеш да, камак өзү туура эмес, бул камалган балдардын баары туура эмес жазылат. Бирок мен бир дагы бир нерсени айтып кетейин. Бийликти дагы туура түшүнүш керек. Анткени мына ушу Сооронбай Жээнбековдун убагында карындашым, мен дагы реакция бир, реакция эки деген дагы бир кыймылдап чыкканда, ар бир билесиз да, ар бир жума сайын бирден пикеттерди өткөрүп турган. Сооронбай Жээнбеков кетсин, анан тигинсин, минсин деп. Мына ошон үчүн биз дагы баягы граждандык коомдун өкүлдөрү дагы, кээ бир жаштар дагы берилген эркиндиктен дагы туура эмес пайдаланып, ашыкча пайдаланып, өзүбүздүн баягы ооз оозга келген ээн оозго кагылып, баягы бийлик менен өтө катуу кантипке барып кетип атабыз да. Мына ушунун баардыгы бийлик да ката кетирип атат. Анан биздин граждандык коом да ката кетирип, коомчулуктагы берген эркиндиктен туура эмес пайдаланып. Мына ушунун баары эмне алып келип атат? Конфликт алып келип атат. Бийлик да кемчилик кетирип атат, биз дагы кетирип атабыз. Ушинтип ортого бир жакшы эмеге келе албай атабыз да. Ошон үчүн жылда баардык убакта диалог керек, сүйлөшүү керек, консолидация керек. Биз сүйлөшүү жолу менен гана, биригүү жолу менен гана, сүйлөшүү жолу менен гана, өз ара түшүнүшүү жолу менен гана биз
маселени чечибиз керек. Анан азыркыдай биз душман өзүбүздүн элибизге душман боло берсек, четинен каматып өзүбүздүн элибизге душман боло берсек, анда келечеги болбой калат. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн 2002 жылы 16, 17, 18 марттарда болгон Ак Суу окуясы жөнүндө сөз кылдык. Ага канчалык саясий, укуктук баа берилди ушул күнгө чейин? Бул үчүн бизде конокто мамлекеттик коомдогу ишмер, мурдагы акыйкатчы Турсунбек акын конок болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Кийинки берүүлөрдөн Ne көрүшкөнчө, сак саламат. kadar Hmm.